Kırgız madaniyatına emgek singirgen işmer, tarıkçı, etnograf, ak saama eldik folklorduk ansamblinin negиздөөчүсү, апалардын башын бириктирген шайыр апалар тобун түзгөн Айымкан Кенжеевнин жаркын элесине арналып, Сокулук райондук маданият үйүндө чакан музей ачылды. Музейге анын сыйлыктары өз кол менен жасаган эмгектери коюлган. Ушундай кичинекей бир музейибиз ачылышын күтүп жатабыз. Ушу бүгүнкү күнү şu biyakta don kültürada iştegen cumhurçuları bar oylun çoğu iş çara kılıp bugün şu Kur'an okutup Ayımkan apasını atıstan bir de şu aksakalları çıkarıp batasını alıp daha şu bugün kümmen doktor olacak daha jakşı oy maksatları bol otat şu muzey boyunca bize vapros kötörlü otat kazır. Şu bugün savuşu müzeyinde vapurosun çeşken hareketi sıkılavuz. Bu ayın kapağı oyunca ayıp gitsek şu Sokul rayonu, Çüy oblusu, Respublik oyunca şu ayın kapağısının atı çıkan. ayıp tursak söz köp. Camancağın aranı jakşıca ayı var köp. Uşunca bizge jaştarga da ayın kapağı şu men İkinci kısmı bana sabah verip etken bu 95. yılları. Кыргыз Республикасынын маданиятына, Чүй облусунун маданиятына кошкон эмгектери үчүн эл агартуунун мыктысы, маданияттын мыкты кызматкери, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер сыйлыктарына татыктуу болгон алты баланын мээрман энеси, жаркын инсан, тарыхчы, санжырачы, жазуучу, этнограф, кол өнөрчү, көп кырдуу талант Айымкан Кенжеева түзгөн шайыр апалар тобу апасыз калып, кабыргалары кайышып турган чагы. Кыргызстан боюнча да Сокулук районунда биринчи жолу Адеппаша тападан деген долбоорду алып чыгып ошо долбоор боюнча баардык апалардын жакшы бир алып кала турган акылдуу сөздөрүн кылган эмгектерин жаштарга бергенге аябай аракет кылды. Кыргызстан боюнча ушул долбоор старт алганда ошол долбоордун калыстар тобунун төрайымы болуп жүрдү. Жети областтын баардыгына барып туруп ошо мүмкүн болушунча апалардын улуулардын балдарга бере турган адеп акылаттык жакшы нерселерин үйрөткөнгө аракет кылды. Айымкан апанын өзүн аябай жакшы адам катары билебиз. Андан сырткары бул киши өтө сан жыратчы болгондо тарыхты аябай жакшы билген, сан жыраны айтып ар бир нерсени түпкүлгүнө чейин жеткирип бизге үйрөтүп турчу, унутулуп бараткан кыргызстан улуттук каада салттарын жайылтканга аракет кылчу. Айымкан апа бир нече жолку республикалык, облустук фестивалдардын, кароосунактардын уюштуруучусу жана катышуучусу. Өмүрүнүн акыркы күнүнө чейин кыргыз маданияты деп жан үрөп ак кызматын кылган. Мындан тышкары Айымкан Кенжеевна сырын каткан алтын така, Рахманкул хан, жер энеси Зууракан аттуу китептерди чыгарып, өз окурмандарынын жүрөгүнөн түнөк тапкан. Анан эжинин аябагандай жакшы жерлерин көп, өтө эле көп. Бирок аябай подчеркивать этип айта турган нерсе бул эжинин мекенчилдиги. Кайсы жерде могу республикада, өлкөдө эмне гана окуялар болуп атса, кандай болуп атса дагы эже активдүү катышат эле да. Шайлоолорло болобу, каякта болсун. Эже алды да болор эле, бизди алып албай, могу жер моундай болуп атпайбы, минтип атпайбы деп бизге акыл насаатын айтып дайыма алдыга сүрөп алып жүрөт эле. Андан тышкары эженин кол өнөрчүлүгү, эженин адам менен болгон мамилеси, анан айтып отурган убакытта жетпейт, көп болуп кетет. Анан бир дагы бир жакшы айта турган нерсе, эже аябагандай чоң этноисторик болгон да. Кыргыздын жана улуттук кийимдеринин топчунун кандай кадалышынан ушу кийимдин кандай тигилиши, жанагы шырып тигиштин кандай кеткенинен, өйдө сайманын кандай сайылган, кайсы сайма эмнени означать этет, ошолордун баардыгын тең бул эже чечмелей алчу да. Аябагандай чоң көөнөрбөс өнөрү менен бизге мындай жол көрсөтүп жүрдү да. Эжеден уккам мен мооруке элечекти эмнеге киет, элечектин ар бир детали, ар бир бой жана ороогон жери, ар бир саймасы дагы бир нерсени билдирип турат экенин ушу эжеден уккам да. Айымкан апанын жасаган иштерин айтып отурсаң, анын эмгекти сүйгөнүнөн, кыргыздын жазылбаган салтын аздектегенинен кабар аласың. Санжыраны айтканда, нукура кыргыздын жашоосу көз алдыңа тартылат.
Нурай Кайратова, Шаршамбек Акынбеков, Эсен Үсенов, СТВ Сокулук району.